Саламатсыздарбы, жашоого машыгуучулар! Кандайсыздар? Жашооңуздар кандай болуп атат? Бүгүн бизге өзгөчө күн, анткени биз бүгүн белектерди бергени баштадык. Анда эмесе, бүгүн азыр бир аздан белектерди, мындайча айтканда, таратабыз. Кимге беребиз? Жеребьевка кылабыз азыр, ошого даяр туруңуздар. Бул жерден, ушул баракчадан ким утуп алды, кимге келет, ошол билинет азыр. Даярсыздарбы баарыңыздар? Настроение көтөрөлү, бүгүн өзгөчө күн. Бүгүн кудай жалгап, кимге чыгат экен? Бүгүн үч кишиге акчалай белек ойнотулат, андан кийин бир кишиге алтын беребиз. Ошол марафонго катышкандар, эгер кимде ким марафонго катыша элек болсо, анда сөзсүз катышыңыздар, анткени бир эле марафонго катышкандар гана эмне кылат, алар гана ойноно алат. Ошого эгер даяр болсоңуздар, биз азыр биздин команданы кошом дагы, ошол жерден биз бүгүн жеребьевка менен баштайбыз. О, кызыккандар көп экен, беш киши. Анда эмесе, даяр туруңуздар. Кимге акча чыгат экен, кимге алтын болот экен? Азыр бир мүнөт, карадым. Азыр биздин эме, команда даяр эмес экен. Өмүрбек мырза, так, кимдер бар? Команда, кошулуңуздар. Бир мүнөт, анда мен өзүм жиберейин. Так, марафон. Баштайбыз. Сиздерге кызык болуп атат. Бүгүн биринчи жолу кылабыз буну. Азыр чакырдым, биздин команда кошулса, ошол жерден списокти карайбыз дагы, ошол жерден баштайбыз. Саламатсызбы, агай? Саламатсыздарбы. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы. Азыр бир аз түшүндүрө кетейин баарыңыздарга, бир аз кызык боло турган болуп атат. Биринчиден, мындай болот: азыр бизге катталгандар, марафонго катталгандардын списоги бар бул жерде, ошону азыр көрсөтөбүз сиздерге. Ошол эле убакта марафонго катышкандардын списогин көрсөтөбүз дагы, канча киши катышыптыр, аягын эмесин көрсөтөбүз. Андан кийин рандом деген бар, баягы жеребьевка кылабыз дагы, жеребьевка кылгандан кийин ошол жерден чыккан номерди карап, ким утса, ошого айтабыз. Азыр эми канча киши катышты баары? Саламатсызбы, агай, кутман кеч. Азыркы учурда саат менен алынганда мына 7:20 өткөндө, азыркы данный моментте эң акыркы болуп Калмуратова Тахмина катталды, 2006 адам катышты. 2966 адам, мына 2966 адам катышыптыр. Азыр бирден баштап 2966 адамды кошуп, ошолорго баштайбыз. Даярбыз, агай. Даярсыздарбы? Даярбыз. Мына баарын түшүрүп алдым мен Excelге. Окей, азыр андан мурда могу камераны эме кылайын. Менде компьютер бар, жеребьевка кылыш үчүн. Бул жерде азыр мен силерге арка компьютерин көрсөтөм. Бир мүнөт, мен арка, мына караңыздар, бул жерде менин компьютерим бар. Анан бул жерде бир сайт бар, randomizer. Мына могул жерде көрсөтөйүн да азыр. Могул жерде random stuff деген бар, .ru. Бул жерден случайный число чыгат. А случайный число чыгыш үчүн караңыздар могул жерге, мындайраак көрсөтөйүн, баарыңыздарга эме болсун. Мына, көрүнүп турабы? Могул жерден биринчи кишиден канча киши арасы ойнолот дегенде, ошо кошулот дегенде, дагы бир жолу акыркы цифраны айтып коюңуз. Акыркы цифра 2965. 2965. Мына катталгандардын баары кошулду. Катталган бирден баштап 2965 адамдын ичине алды дагы, азыр сгенерировать десек, бул жерде бир номер чыгат. Азыр бул номер жок, азырчы номер жок азыр. Анан мындай суроо болуп атат, баарыңыздарга эме кылайын. Бир жолу бассам, бул жерде бир эле номер чыгат. Ошон үчүн бир эле жолу басайынбы же беш жолу басып, анан бешинчисини алабыз бул жакта? Элден эле сурайлы. Кандай? Элден сурайлы, элден эле. Сиздики бир аз интернетиңиз начар иштеп жатат да, мындай тунук көрүнбөй атат да сиздикичи. Жок, үнүңүз үзүлүп үзүлүп угулуп, анан баягындай тунук эмес көрүнүп атат да. Кичине фокус мененчи. Мындай кылайынчы. Менин экраным тунук эмес көрүнүп атабы азыр? Элдерден сурайынчы. Мындай, элдерден сурайлы. Достор, сиздерге тунук эле көрүнүп жатабы? Таза, тунук, мындай прозрачно кылып өткөзөлү, тунук көрүнсүн баардык нерсе. Бирөөсү бир жолу дейт, бирөөсү беш жолу, 10 жолу, беш дейт, беш жолу. Мен азыр экраным жакшы көрүнбөй атабы, э? Сизге жакшы көрүнбөй атат сиздин экраныңыз. Башкаларга көрүнүп атабы? Эми жакшы болду, ооба. Э? Кичине начар эмес, начар болуп атат да, бирок мындай прям тунук эмес. Жакшы болуп калып атат, кайра начар болуп калып атат, ушундай болуп атат. Мына 7 дептир, 5 дептир, тунук эмес дейт. Көрүнүп атат. Цифралар көрүнбөй атабы? 44 эле көрүнүп атат, анан мына 1ден 10чага чейин деген көрүнбөй атат да. Түндөгү. Ал кичинекей экен да, азыр мен аны кайра өзүм эме кылайынчы, мына жакындатайын. Караңыздар. Мына 1ден эми көрүнүп атат, 1ден 2965 киши катталыптыр. Ошолор 1ден ошого чейин бир сумма болот. Бир сан чыгат. 1ден баштап 2965. Окей. Анан бул жерде 1ден баштап кандай? Ошол 2965 адам азыркы учурда биздин катышып атат курсубузгачы. Ооба, ошончо киши катышып атат. Ошолордун арасынан бүгүн акча утуп алган болот. Анан ошол эле убакта алтын. Биринчиси эмне кылдык? Биринчиси акча. Дилярайым, канча сом акча берилет биринчи? 3000 сомдон үч адамга, анан бир адамга алтын. Окей, 3000 сомдон үч адамга, бир адамга алтын. Бүгүнкү везучий адамдар төрт адамга буюрса эмне болот экен? Белек берилет. Марафонго катышкандар. Эгер марафонго катыша электер болсо, анда жазылсаңыздар болот. Эми биз эгер могул кнопканычы, мына могул жердеги кнопканы бир эле жолу басып койсок, бир эле чыгат, же беш жолу басабыз, бир, бир, эки, үч, төрт, беш дегенден кийин бешинчинин номерин карап басып көрсөтүп койсоңуз, ошо рандомайзер, ошону сгенерировать басып көрсөтүп койсоңуз. Азырынча тренировка кылайлы, мына. Азыр могул жерде караңыздар, бир бастым, азыр могул жерде мындай кылайын, чтобы случайный номер деген калды. Мына жөн эле басып атам, бастым, эмне чыкты? Азыр бир мүнөт, мен интернетим, мына чыкты так эле. Мына бир бассам ушул номер чыгат, бир бассам ушул, бул жөн эле тренировка болуп атат. Ар түрдүү номер чыгат да, көрдүңүздөрбү? Ошон үчүн азыр баарыбыз бир тандашыбыз керек, бир эле жолу баспайбыз. Буну азыр эмне кылабыз? Төрт жолу же беш жолу басып, бешинчисинде кылалы. Ошон үчүн азыр бул жерден элден сурайлы. Эгер бир эле жолу бассак, анда аралашпай калган деп элдерде кээ бирде болот экен, ошо бир жолу, төрт жолу, беш жолу дегендер атат. Азыр мындай кылалы. Арка аркага бир ким барыңыздар жазыңыздар, канча жолу басалы, ошо канчанчы жолкуну тандайбыз. Даярсыздарбы? 5 жолу дейт. Көп киши 5 жолу дейт окшойт, а? Бирөө 7 жолу дейт. 5 жолу кеттик, 2 5 жолу болду. 7 жолу, 2 7 жолу болду. 1 жолу дейт. Биз өзүбүздүн номерибизди. Сиздин номериңиз итак эле списокте, азыр списоктон таап чыгабыз да, анычы. 10 жолу, 3 жолу, 7 жолу. 5 жолу. 5 менен 7 көп. 5 деп жатат дагы Чынар айым. Дагы 5, дагы 5. 5тен көбөйтүп 5. Окей. 5тен баштай беребиз. Азыр караңыздар, бул кнопканы мына мен маусум турат бул жерде, көрдүңүздөрбү? Азыр ошого алып келем дагы, могу эме генерировать дегенге. Бир жолу басам, эки жолу басам, үч жолу, 5 жолу баскандан кийин ошол номер чыкса, ошол киши азыр 3000 эң туура сом белек берилет ошол кишиге. Мен бир жакка мына муратта турам. Даярсыздарбы? Окей. Сиздер дагы карап атпайбы? Мына, баары. Эми караңыздар, могул жерден азыр биз беш жолу басабыз. Беш жолу баскандан кийин эгер кайсы номер чыкса, ошол номерди карайбыз, кимдин аты бар экен. Могул жерде Экзелде турат аттар. Даярсыздарбы? Баштадык анда. Басып атам: бир, эки, үч, төрт, беш. Анда десе 3000 сомду белек 1846- адамга келет экен. Анда эмесе, Өмүрбек мырза, 1846- адамды карайбыз. 1846. Кайсы бактылуу Бир айым? 1846-да турган Кочкорова Наргиза дейт. Так, мынакей. Көрсөтүп коюңуз, э. Санды жакындан көрсөтөйүн: 1846, Кочкорова Наргиза, Ош шаары дейт, 78 менен деп телефон номери да калтырылган. Мынакей. Сиз бир телефонго чалып көрөсүзбү азыр? 3 778 менен. Мына, достор, бул адам даже номери турат, өзүңүздөр деле чалып, чындап уттуңуздарбы деп текшерип көрсөңүздөр деле болот. 20. Максат агай, көрүнүп жатабы? Мындай акырын болду. Элдерге көрүнүп бирок атат. Элдерге көрүнүп атат экен. Бул азыр 3000 сом эле ойнотулду биринчи. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кочкорова Наргиза сизби? Да, ооба, бул мен. Эфирди көрүп атасызбы, көрбөй жатасызбы? Да, көрдүм, көрдүм. Куттуктайбыз, сиз эң алгачкы 3000 сомдун ээси болдуңуз, эң алгачкы белектердин. Так, кайсы жерден болосуз? Марафонго Ош шаары. деп сураңызчы. Марафонго катышкансыз да? Иә. Марафонго катышкансыз да? Ооба. Азыр бир эме кылып көрбөйлү, мен да текшерип көрбөйүнбү, э, баягы квитанциясын карап көрөлү. Бизде бар да ушундай нерсечи. Азыр марафонго катышкандардын эмесин бул жерде көрүнүп атабы, билбейм. Азыр могул жерден search кылабыз. Номери 78 менен жазыңыз. 078, э? 66. 0778, анан 66. Катталган болчумун баягы группага. Номериме. Кайсы номериңиз менен катталгансыз? Номериңизди айтыңыз. Кандай эле? Билайн номериңизди айтыңыз. Азыр. Билайн номери. 220 менен. 220 менен экен, агай. 0220, э? Анан? 30 71 61. 30. Дагы? 30 71. 70. 30 71 71 61. 61. Бул группада эмес экенсиз. Азыр мен буну копия кылып, берки группага жазып көрөм. Бул жерден дагы бир эме группабыз бар. Кыргызстандан. Ош шаарынан болот экен, агай. Туурабы? Ош шаарынан. Ош шаарында. Точно номериңиз барбы? Чегиңиз барбы? Акча төлөгөн эмеңиз барбы? Да, чек жөнөттүм. Чегиңиз. Чекти жөнөтөм дейт, агай, чегим бар дейт. Чекти жөнөтүңүз азыр эмеге. Өзүңүздүн консультантыңызга жөнөтүңүз, консультант азыр мага жиберет бияка. Группадан көрөбүз. Алия деген менен чалган экен. Алия деген. Эки дүйнө командасы, азыркы номер барбы? Анан чекти бияка Сизди куттуктайбыз. Азыр биз текшерип туруп, анан салып беребиз. Сизди куттуктайбыз. Оюн чын экен, бир айтып койсоңуз, бул жерде адамдар угуп атат да, сиздичи, голосуңуз менен сүйлөп койсоңуз. Түшүнбөдүм. Оюн чын бекен, бир голосуңуз менен сүйлөп койсоңуз, үнүңүз мененчи. Оюн чын экен. Сизди тааныбайбыз биз. Катышыңыздар, рахмат уюштуруучуларга. Рахмат сизге дагы. Рахмат. Аха. Окей, анда. Жакшы. Жакшы, азыр чекти тактап туруп, могу номерди консультанттар тактап туруп айтыңыздар, чеги барбы депчи. Анткени бир эле ошо марафонго катышкандар эле бул жака катыша алат. Эгер марафонго катышпасаңыз, анда бул жерде чыкпайт, ошол сыяктуу. Экинчи белекти ойнотобуз, акча ойнотолу э дагы. Дагы акча ойнотобуз. Экинчи канча? Экинчи 3000 сом ойнотобуз, туурабы? Эмне дедик? Могуну сохранить этип койдуңуздар да э, ушул номерди. Койдук, ооба. Эми анан, Өмүрбек мырза, могул номердичи, ушул номерди экинчи жолу чыгып калса, бул киши утпайт да, уже бир эле жолу утулат да бул жердечи. Ошого списоктон алып коесузбу аны? Так. Списоктон алсаңыз, могул жерде списоктон алыңыз, анан могул жерде мен азыр номерди канча киши болгонун айтыңыз, ошону дагы эме кылабыз, өзгөртөбүз. Удалить этип койдум, ооба, мынакей. Экенсиз. 1846-, пустой туруп калды. Эми канча киши бар? Ошо бирөөнү ылдый кылабызбы же? Туруңуз, азыр мен мындай кылайлы, агай, жаңы салгандар бар, мен ошолорду да кошоюн. Жаңыларды эме кылыңыз. Канча киши болуптур азыр эме? Так, мына Тахмина дегенден токтогон экен азыр ылдыйкыны. Андан бери канча адам салыптыр? Андан бери мынакей салгандардын сааттарынан бери чыгат бул Google Формдан. Мынакей, акыркы сааттарды көрүнүп жатса керек. Мына, уже азыр, мына, 22:01 секундада Мотива Гүлзат салды, Бишкек шаарынан, Кочкор Ата. Мына дагы Жаннат деген салып жатат. Мына, жаңы жаңыдан түшүп жатат баардыгы. Акыркы эмени караңыз, канча киши бар экен список? 2000 жана 2965 эле, 2981 болду. Мына, 2981. Могул жерде эмени көрсөтөм. Мына, бирден баштап 2981 кишинин ичинде бир жеребьевка менен чыгат. Азыр даярбыз. Дагы беш жол дедик, туурабы? Баарыңыздар беш жол дедиңиздер, ошого беш жол кылабыз. Кеттик анда. Мына, могул жерден караңыздар, мындай кылып турайын, чтобы баарына туура көрүнсүн. Баштадык анда. Бир, эки, үч, төрт, беш. 402 дейт. Жакшы, биз 402ни издейбиз. Списокти да мындай бир көрсөтүп коюңуз, аттарды көрсүн кээ бирки аттар. Мына, жакындатып көрсөтүп атпаймынбы, 402ни тандап аткан, ошону жакындатып коюп атам да. Вот, мына, 402-чи болуп турган. Мындай жылдырып көрбөйсүзбү? Андан көрө мындай search кылбай элечи, жөн эле могу списоктун жогоруга жылдырыңыз, мындай эме кылып. Мындай кылып туруппу? Номерлерди, чтобы элдерге түшүнүктүү болсун. Потому что азыр search кылсак, ал эме болуп атпайбы. Четирээк кылыңыз да, номерлерге карап, жогору чыгып туруп. Хорошо. Анан ошону эме кылыңыз. Мынакей, 402ни таап алдым. 402-де турган Шамшидинов Аскат Канатбекович, Бишкек шаарынан экен. Бул жерге комментарийге «Жашым 18де, издеп турган учур» деп жазып коюптур комментарийге. Жүрөк кайнап, чоң издеп турган. Номери бар экен, чалыңыз ошо номерге. Так, 995 менен. 095. 01. 01. 04 30. 01. Анан бирөө сурап атат да, список көрсөтсөңүз болобу деп. Азыр буну бергенден кийин список полностью көрсөтүп чыгалы, элдерге түшүнүктүү болсун э. Алло. Алло. Саламатсызбы. Саламатчылык. Биз түз эфирде сизгечи. Кимден чалып жатасыз? Түз эфирден чалып жатабыз. Максат Муктаров агайдын марафонуна катышкансызбы? Ооба, катышкан. Атыңыз кандай? Адрес? Атыңыз? Атыңыз. Аскат атым. Отчествосу менен айтып койсо болсо. Аскат. Канатбекович. Тажидинов Аскат Канатбекович. Кайсы шаардансыз? Бишкектен. Бишкектен, а? Жашыңыз? 18. 18. 18 экен, а? Азаматсыз, сиз куттуктайбыз. Жакшы, туура. Сиз Максат Муктаровдун агайынан алгачкылардан болуп 3000 сомдун ээси болдуңуз. Куттуктайбыз. 3000 сом? Ооба, 3000 сом. Макул, рахмат. Кантип алсам болот? Азыр эфир бүткөндөн кийин сиз менен байланышабыз. Ким деген кыз менен аркылуу катыштыңыз эле? Эме, Беким. Бегимай деген, а? Ооба. Консультант. Консультант. Бегимай экен, э? Чегиңиз барбы сиздин, чегиңиз? Чегим, ооба, жөн сакталып калса керек эле. Все, анда азыр эфирден кийин сиз менен байланышабыз, сизди куттуктайбыз чын жүрөгүбүздөн. Бизде да азыр марафон жүрөт, марафонго кандай дейсиз? Азыр эфирде чыгып атамыз тоже. Сиз эфирде азыр сизди 1300 адам көрүп жатат, 1220 адам көрүп жатат. Ошондой, макул, рахмат. Макул. Жакшы, экинчи белек берилди. Окей. Анан азыр, Өмүрбек мырза, могул жерден списокти мындай ылдыйга түшүрүп көрсөтүп коюңуз, элдерге түшүнүктүү болсун. Алар баягында канча кишинин списоги турат, ошо могул жерден 400 карап түшүп, ошо 2981ге. Ылдыйга түшүрүп кете берейинби? Көрсөтүп коюңуз элдерге. Түшүрүп кете бериңиз. Мына көрдүңүздөрбү, жашоого машыгуучулар 50, 500, 600, мына дальше кетип атат, канча болуп атат? 600 болду, 700, мына. Номерлер көрдүңүз, аттар жазылып турат. Булар ар бир марафонго катталгандар, ссылка менен кирип туруп, өздөрүнүн информациясын таштагандар да, өзгөчө. А ссылканы ким ала алат? Марафон катышып, төлөмдү аткаргандан кийин ошо катышкандарга эме жиберилет, ссылка. Ошону өздөрү толтурушуп киргенде автоматически биздин списокко кирип калат. Мына. Ошону кете бериңиз, 200, 2000ге чейин, ошо аягына чейин. Бир жолу белек утуп алган кайра ута албайт, аны списоктон чыгарабыз. Окей. Мына баардык аттар бар экен. Мынакей, 2980. Окей, 2980. Могул жерде бирөө сурап атат да, биздин атыбыз барбы депчи. Могул жерде азыр бирөөнү айталы, могул жерде ким аты экен? Сиздин атыңыз эмне деп жазылган? Просто бирөөсүн текшерип коелу дейт да, бирөөнүн аты бар экен да. Чтобы азыр ишенбей. Бирөө эгер жазсаңыздар, айтсаңыздар, атыңыздарды элеңиздер список толтурсаңыздар, ошол жака чыгат. Эгер эме ишенич проблемасы. Мына ишенебиз дейт. Анда дальше кеттик анда. Даярсыздарбы? Могул жерде бирөөңүздөр баягы катышканда бирөөңүздөр атыңыздарды айтыңыздарчы, текшерип көрөлү. Биякта бармын, жокмун деп сомнение болбосун. Так, кайсын текшерейин? Могул жерде Бакытбек уулу, могул жерде жазып көрүңүзчү, Бакытбек уулу Нурсултан дейт. Бакытбек деп издеп көрүңүзчү. Бек уулу Нурсултан дейт. Бакытбек уулу деп эле издеңиз, чыгат. Бакытбек уулу Нурсултан, сиз катышкан белеңиз? Азыр издеп атат. Бакытбек дегендер көп. Бакытбек кызы Айманай бар экен. Бакытбек эле деген бар экен. Бакытбек уулу Нурсултан деген эле бар экен. Ооба, катышкандар айтсын. Эгер катышпагандар болсо, атыңыз чыкпайт. Ким катышса, катышкан болсо, марафонго акча төлөгөн болсо, списокто ссылканы алып келип, атыңыздарды толтурсаңыздар, ошолор киши жазсынчы, Мерим дейт мына ушул. Сиз катыштыңыз беле, катышпадыңыз? Мерим. Токтосунова Мерим. Мерим жазып көрүңүзчү. Розалиева Мерим. Мерим Тотонова дейт. Тойгонбай кызы Мээрим дейт. Азыр издейбиз, Мээримдер аябай көп экен. Анан караңыздар, эгер катышпасаңыздар, атыңыздар, жазганыңыздар бул списокто жок, анткени катышкан жоксуздар, ссылканы толтурган жоксуздар. Мына могул жерде бирөө айтат, Гүлжамал айым, катыштыңыз беле? Текшерип бергилечи дейт. Так. Мээримдер көп экен. Анда мындай кылалы, бирөөнү текшерели. Мындай, чынында эле ким катышса, ошол катышкан киши «Мен катыштым, атым мындай, ссылканы толтурдум» деп жазып туруп айтыңыздарчы, а то ар ким өзүнүн атын жасап, катышып катышпагандарды эле. Шарапат, мынакей, могул жерде, агай, карасаңыз, Шарапат деп жазган экен бирөө, текшердим, чыкты. Так, азыр өтүп кетти да. Шарапат, мына, катышкам дейт. Чолпонбаева Акмөөр дейт. Ушуну жазып калып коюңузчу, Чолпонбаева Акмөөр. Чолпонбаева, Чолпонбаева, мынакей, Акмөөр Чолпонбаева, российский номер экен. Мына, Чолпонбаева Акмөөр. 77. Номери канча экен? Номерине карап коюңуз, номерин. Сол жакта, сол жакта. Жок. Списоктогу номер 1444-үнчү. 1444 экен. Мына, бул бар экен, бирөө текшердик да, эме болосун. Анда кеттик, үчүнчү дагы 3000 сомду берели жашоого машыгуучуларга. Так. Даярсыздарбы? Азыр азыркы списокто, азыр бир карап алайлы. 2992, 2992. 2992. Мына, 2992, бирден баштап 2992 адам катышты. Ошонун ичинен азыр бир 93 болуп кетти. Макул, 93үн да кошойлу. 93тү коштук. Мына, ошо баары кошулду. Акыркы актуальный канча кошулса, ошонун баарын кошуп, анан генерировать этебиз. Даярсыздарбы баарыңыздар? Баштадык. Үчүнчү 3000 сомду беребиз кайсыл кишиге? Баштайлы. Мына, караңыздар, беш жолу басам, бешинчиде кайсы номер чыкса, ошону баштайбыз. Даярсыздарбы? Кеттик анда. Бир. Эки, үч, төрт, беш. Ана, 1130. 1130-да турган Алтынай Жамалидин кызы. Мына, башынан баштап көрсөтүп кетсем, 1130-турган Алтынай Жамалидин кызы Кадамжай шаарынан экен. Чалып көрөйлүбү? Чалалы, чалалы. Так, 551 менен 83 08 88. Мынакей, 83 08 88. Баарыңыздар, эгер ким катталса, бул жерде атыңыздар бар списоктун. Ооба, ссылканы ким толтурган болсо эле. Бир аздан кийин кайра чалыңыз. Коюп коюп атат, дагы бир жолу чалып көрөлү. Жашоого машыгуучулар, бүгүн биз биринчи белектерди берип атабыз. Бул Саламатсызбы? белектер эртең марафон башталат, бирок бүгүн Биз түз эфирден чалып жатканбыз. Сиз марафонго катыштыңыз беле? Ооба, эфирди көрүп аттым эле. Эфирди көрүп атасыз беле? Азаматсыз. Атыңыз ким? Фамилияңыз менен кошо айтасыз. Алтынай. Фамилияңыз кандай? Жамалидин кызы. Жамаладдин кызы. Кайсыл область, кайсыл шаар? Мен азыр Кадамжайдамын, Баткен областы, Кадамжай. Кадамжай шаары. Азаматсыз. Сизди куттуктайбыз. Сиз Максат Муктаровдон 3000 сомдун ээси болдуңуз. Рахмат чоң. Мындай ишендиңиз беле, ушул нерсе утуп аламбы деп? Мынтип ой болуп, мындай адамга бир белги келип калат дейт го, мындай уткандай болуп как будто. Ооба, жана марафондо рекламасын уюштурганда эле ошого катышайын деп эле, ошол катышып эле. Азаматсыз, азаматсыз, куттуктайбыз. Эфирден кийин сизге 3000 сомду организатор кыздар салып беришет. Чын жүрөктөн куттуктайбыз. Рахмат. Макул. Эми эң кызыгына келдик, алтынга. Достор, азыр бул башталышы. Бул мындайча айтканда, 20дан биринчи бөлүгүн баштадык десек болот. Алдыда айфондор, акчалар дагы толтура, алтындар, машина, электромобиль, машиналар турат, эң чоң белектерибиз турат. Азыр утпай калсаңыздар, ии, утпай калдым дебеңиздер. Балким, сиздерди машина күтүп турат, балким, сиздерди iPhone 14 Pro Max күтүп турат. Че то мен утпай атам, че то мен жок окшойм деген ойлоруңуздар болбосун. Мына, баарыңыздарга прозрачно болсун, тунук болсун деп сиздерге чалып, алдыңыздарда даана так көрсөтүп берип жатабыз, ишеничтүү болсун деп. Анда эмесе алтынга жол ала берсек болот, агай. Алабы жок? Мына, акыркы номерди дагы кайталап коюңуз, азыр дагы балким бирөө жазып калгандыр. Коеюнбу? Канча болду акыркы? Анан эмени чыгарып салыңыз, Алтынай. Ооба, азыр мен жазып калып атам, полный 1130 деп. Жазып калсаңыз болду. Ооба. Окей. Так, андан кийин дагы кошулуптур, мынакей. Так. Кошулуп. 3000 болуптур ровно. Караңыздар, бүгүн жетишпесеңиздер дагы катталсаңыздар болот, эртеңге чейин дагы катталсаңыздар болот, анткени эмки жумада дагы 3 күн белектерди таратабыз. Ошого азыртадан катталып калсаңыздар, эртең катталсаңыздар. 3000 болуптур, агай, 3000ди жаза берсеңиз болот. 3000би? О, куттуктайбыз! Карасаңыздар, биздин бүгүн түзө түзө 3000, мындай туура санга жеттик. Сонун. Азаматсыздар. Окей, 1ден баштап 3000ге чейин даяр болсуңуздар. Анда эмесе баштайбыз. Даярбыз. Даярсыздарбы? Даярбыз. Мына, беш жолу басабыз дедик, туурабы? Беш жолу. Бүгүнкү эмеде беш, эмкиде айтат, 7, 10 жолу десеңиз болот, бирок бүгүн именно бешти тандашты көп киши. Беш жолу баштанат. Даярсыздарбы? Кеттик анда. Бир, эки, үч, төрт, беш. Мына. 355-де турган. Мындай эме кылып барыңыз, мындай издеп барыңыз. Так, издеп, хорошо. Эсимден чыгып калып атат деп. Акылбеков Алияр, телефон. Акылбеков Алияр. Телефон номерин калтырган, Бишкек, Молодая Гвардия, 94. Комментарий болсо «иншаллах» деп жазып коюптур. Мына, кудайга ишенич күчтүү экен, алтын утуп алыптыр. Эгер келинчеги болсо, келинчегине подарка кылат же апасына подарка кылат, көрөбүз, чалабызчы. 223 300 805. Азыр биз мындан сурайбыз: аты жөнү ким, кайсыл жерден болот. Мына, телефон номери көрүнүктүү болсун, экөөнү тең көрсөтүп турайын. Дейт, баарыңыздар барсыздар. Ким ссылканы толтурган болсо, анда демек бар, ал адам сөзсүз болот. Вызываемый абонент не отвечает. Вы можете отправить. Дагы бир ирет чалып көрөлү. Машина кылбайт. Максат. Рашат агай, качан ойнотулат машина? Машина ошол үчүнчү жумада ойнотулат же үчүнчү эмес, экинчи жумада ойнотулат экен да. Аны айтабыз, бизде пост кылабыз, биз дайыма береке берилет, ошону утуруп жазып турабыз. Максат. Максат Мухтаровдун баракчасынан толук маалымат алып турсаңыздар болот албетте. Себеби дегенде, качан ойнотулат, саат канчада, эмне ойнотулат, баардыгы так даана берилет. Бул мырза албады телефон номерин. Окей, анда ал мырзанын эмесин кылалы. Консультанттар өзүңүздөр, кимдин азыр карап турган консультант ким болсо, кабар берип коюңуздар. Анан ошого бергенден кийин видео пост кылабыз. Албетте. Сторис кылып коебуз. Акылбек мырзаны куттуктайбыз баарыбыз. Алтын утуп алды. Келинчеги сүйүнөт, эгер үйлөнгөн болсо, же апасы сүйүнөт. Ошо 315 000 сом экен. Буну кайрадан өчүрүп коебуз списоктон, анткени белек уткандар кайра эме ута албайт, бир адам эки жолу белек. Албетте. Ошол эмесе бүгүн үч акчалай белек бердик. Акчалай белектер, шанстуу болуп утуп алгандар, куттуктайбыз. Бир алтын болду. Баарыңыздарга чоң рахмат. Бул аябай кызыктуу болот. Биз мындан кийин ар жума, эртең башталат, 5инде башталат марафондун биринчи тренинги. Ал жерде тармакты өнүктүрөбүз: жеке өнүгүү, үй бүлөлүк бакыт, коомдук орду жана эме, бизнес. Ушул темаларда беш тренинг болот, 5 күн. Ар жумада бир тренинг, андан кийин жума ичинде 3 күн белектер таратылат. Азыркы көргөнүңүздөй эле болот. Ошол эле сыяктуу алгандарга, эмелерге, акча которгондарга видео отчет кылып дагы кылып коебуз, проблема жок. Баарыңыздарга чоң рахмат. Бир эле сиздер баягы машыгуу менен эле калбадыңыздар, ошо машыкканда жашоосун өнүктүргөндөргө да стимул катары ушул белектерди берип атабыз. Абдан кубанычтабыз. Биздин командага, консультанттарга, ушуну организовать этип аткан өзгөчө бул жердеки түз эфирдеги эки киши бар өзгөчө, алардын чоң эмгеги бар, консультанттардын чоң эмгеги бар, сиздин дагы чоң эмгегиңиздер бар. Болуптур. Анда бүгүнкү белектерибиз таратылды, берилди. Видеону кайра көрүп туруп дагы эме кылсаңыздар болот. Акыркы нерсе, азыр дагы ачык. Бүгүн же эртең катталсаңыздар, 1000 сомдон каттала бересиздер. Эгер 5ине келсеңиздер, алтынчы числодо 1500 сом болот. Эгер катталсаңыздар, бул 5 жума ойнотулат, 5 жума берилет. Бир тема 3 күн, бир жуманын ичинде бир күн тема, 3 күн белектер таралат. Дагы экинчи жумада дагы экинчи тема, анан белектер таралат. Ошентип, буюрса, бир айда чогуу машыгабыз буюрса, анан көптөгөн отуштарды алабыз. Баарыңыздарга чоң рахмат. Дагы эле жетишесиздер катталганы, катталсаңыздар болот. Консультанттарга жазыңыз же ушул видеонун астында телефондор калтырсаңыздар, сөзсүз сиздерге консультанттар жазат. Эфирди сактап коебуз. Анда анда туурабы? Ооба, албетте. Ооба, эфирди сактап. Баарыңыздарга ийгилик каалайбыз, достор. Себеби дегенде, алдыңкы, эң алгачкы белектер гана ойнотулду. Бул бир учу десек болот белектердин. Алдыңкы, баштап башкы белектер алдында. Достор, баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Бүгүн 3000 сом же алтын утпадыңызбы, демек, сизди айфон или машина күтүп турат. Балким, ушул жерден азыр ошол адамдар, 1000 адамдын ичинен машина уткан адам бизди көрүп жатат. Баарыңыздарга ийгилик. Бирөөлөргө дагы айтыңыздар: ушундай жакшы марафонго катышып жатам, марафон эле эмес, белек да утуп алыш мүмкүнчүлүктөрү бар деп. Жакшы консультацияларды берип, туугандарыңызды чакырыңыздар. Балким, сиз себепкер болуп каласыз анын машина утушуна, балким, сиз себепкер болуп каласыз анын телефон утушуна. Ошондуктан баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Чоң рахмат. Анда эмесе, эмки эртең марафон башталат. Эртең сабак болот саат 8де Кыргызстан боюнча. Ошого эртең, воскресенье, 5-ноябрь 2023-жылы биринчи тренингибиз башталат. Жашоого машыгабыз буюрса, ар тараптуу өнүгөбүз. Ийгиликтүү, бактылуу, бай болгуңуздар келсе, мен ошол тараптуумун. Мен дагы сиздин бай, бактылуу, ийгиликтүү болгонуңузду каалайм. Анда эмесе, эртең дагы көрүшөбүз. Чоң рахмат баарыңыздарга, жакшы туруңуздар. Көрүшкөнчө.